Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Бүгүн 29-июнь 2022-жыл. Ош шаарында Тешик Таш базарындагы баалар менен тааныштырабыз. Өрүк 50 сом болуп атат, айтылыш баасы 50 сом алынып ушул алма. Кара келес 200, 250. Барлы 200, 250. Сливаңыз канча? Сливаны 40 сом килосы. 40 сом килосы. Малиналар 200, 210, 220, 220 сомго чейин болду. Жүзүм канчадан берип атат? Канчадан бердиңиз жүзүмдү? 40. 30 сомдон берилиптир. 50 деп атыптыр, айтылыш баасы. 20дан башталат экен белектер, 20дан 40 сомго чейин. Үчтүгү терип алганга 50 сом бериптир. 100 сомго үч штук дейт. Тарыбызды 15тен берип атат. Килограмм 15. Капуста канчадан? Китайский. Килосы 15 сомдон. Килосы 15. Баклажан 35 килограмм. 650 кабы. Пияз 34 сом кабына. Майдыраак 32. Болгарский канчадан? Бадырыңы 28 сом болсун. 28 сом. 70 сом килограмм. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Кийинки чыгарылыштан жолугушканча сак саламатта калыңыздар. Ой пикирлерди комментарийге жазып кетиңиздер.